Менен ыйманга толо жүрөктөр, курбу курдаш китеп менен күнөөткөр. Акылыңа алсаң китептен билимди, жандана түшөт китептеги сүрөттөр. Китепти сүй, баркын бил, китептин көп акылы. Китепте ким дос болсо, ал ошонун жакыны. Сүттөй таза тилеги, деңиздей кең талабы, көктөй тунук акыйкат анын ар бир барагы. Таалайдын жолун көрсөтүп, чакырып турат келчи деп, арамдыктан тазалап, жакшылыкка ээрчитет. Ошондуктан балким, бийдик Семдикчеде айырып жазып болгай, жакшы сакта китепти. Китептин душманы ким китепти кирдетсе, китеп баркын билбесе, жулуп алып барагын орой салса бир нерсе, ал китептин душманы. Ким китепти сүйбөсө, кадырына күйбөсө, чылым ороп, шарт айырып, калжың кулжуң сүйлөсө, ал китептин душманы. Ким китепти кордосо, ырайымы болбосо, сүрөттөрүн уурдаса, уурдап көнгөн колдорчу, ал китептин душманы. Баардыгынан ким жаман? Китеп жырткан ушун жаман. Китепти сүйгөн балдардан наалат алсын алардан. Турмуш сырын үйрөткөн, көркөм чечен сүйлөткөн, көкөлөтүп көңүлдү, табиятты бийлеткен китеп менин акылым, китеп менин жакыным. Эл достугун сактаган, эр таалайды мактаган, согуш өрттүн өчүрүп, бейкуттукту жаттаган китеп менин акылым, китеп менин жакыным.